саламатсыздарбы эфирде арча медиа бүгүн алпоруч мен касиет мамырбай жана бүгүнкү биздин конок калича умаралиева кыргызстандын укук коргоочуларынын бири жана бүгүн биз кайра эле сүйүктүү депутаттарыбызды талкууламакчыбыз анткени бүгүн биздин депутаттар өзүнүн экинчи сессиясын жыйынтыкташты эми сентябрда эле келип кайра өзүнүн жумушун улантат саламатсызбы калича сизге эле башынан баштап эле суроо узатайын негизи биздин депутаттардын жумушу кандай болду кандай мыйзамдар кабыл алынды эми депутаттардын ишин мен өзүмдүн эле жагымды айтып берейин 22-жылы депутат Дастан Бекешев анан кийин дагы кээ депутаттар депутат Балбак Төлөбаев депутаттар менен эки мыйзам долбоорду киргизген. Ал турак жай боюнча кодекстин поправкалар киргизүү боюнча. Анан кийин биз ошо турак жай жана жер маселеси менен иштегендиктен ошол мыйзамдарды карап чыктык. Төлөбаевдердин мыйзам долбоору технический жактарын оңдогону жазылыптыр. Кээ бир алар менен биз макулбуз. Анан кийин Бекешевдин мыйзам долбоорун карасак, ал жанакы товарищество собственников жилья, көп кабаттуу үйлөрдөгүлөр институт боюнча мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизди. Биз ага каршы чыкканбыз. Себеби мен өзүм жанакы турак жай кодексин анан кийин закон о ТСЖ ТСЖ боюнча мыйзамга өзүм катышканмын аларды разработка кылып атканда. Анан кийин 13-жылы бул эки мыйзам ишке ашырылган, жогорку кеңеш кабыл алган аларды. Ошондуктан мен жогорку кеңештен кеткенден кийин бул эки мыйзамды элге түшүндүрүп айтып берейин деп иштегенмин да. Ошондуктан биз турак жай маселесине кирип калдык да. А турак жай маселе болсо жер маселе менен байланыштуу негизинде биздин фонд ошол эки эле направленияда иштейт. Анан кийин депутат Дастан Бекешевдин эмесин карасак, ТСЖ бул нормалар менен иштей албайт. Анан кийин нормотворческая техника деген бар да, кандай жазылыш керек мыйзамдар, ошондой килтеген положение бар. Ошого карабастан бул мыйзам долбоору ошого ылайык келбей. Биз ошонун баарын айтып чыктык. Мисалы, өлкөнүн баары кэш барбы, наличка менен иштейт экен. Только ТСЖлар без наличный расчет менен иштейт экен. Себеби кээ бир ТСЖнын төрагалары мыйзамды бузат экен да, уурдайт экен кэшти. Анда МСФОнун нормаларын кетирелик, прозрачность, открытость деп жазып атат да. Ал бул закон о бухгалтерском учете деген мыйзам бар, ошонун баары жазылган да, кандай ук учетту кабыл алыш керек, юридикалык организациялар. Ошондуктан биз ошонун баарын жазып заключение кылып Дастан Бекешев кылган коомдук талкууларга катышканбыз. Биз айтканбыз: Дастан Далабаевич, бул мыйзамдарды киргизбей эле коюңуз. Биз мисалы, мен Антропова менде иштеген өзүбүз дагы председатель ТСЖлардын председатель болуп иштегенбиз. Бул ишти ичинен жакшы билебиз. Ошондуктан башка нормаларды өзгөртүш керек. Силер киргизген нормалар нормотворческий техникага ылайык келбейт деп айтсак, жок, мен ушуну эметем деп. Анан кийин биз 91 депутаттарга жазганбыз: бул Дастан Бекешев эметип аткан мыйзамды кабыл албагыла, бул туура эмес,
бул жаңы институт менчиктин турак жай менчик башталгандан кийин бул жаңы институт аны наоборот эме жардам берип өзүнүн бутуна тургузуш керек деп айтсак кайта эле эки мыйзамды Түлбаевдин командасынын дагы мыйзамын алып өзүнүн мыйзамы менен кошуп кайта берип атат да биз кайта карадык карасак ошол эле өзүнүн биринчи долбоорундагы эметкен проектинен эметкен эмелерди кайта эле жазып атат. Биз кайта 95 депутаттарга жаздык, кабыл албагыла бул институт токтоп калат. Мисалы ушунун баарын поправкаларын киргизсеңер, мен мисалы председательстводон баш тартамын да, себеби бул мыйзамдар менен иштей албай калабыз деп айттык. Ошо менен аябай нааразы болуп атабыз. Биз специализация кылып атабыз ушу турак жай боюнча. Мен ошол турак жай боюнча спецдокладчик болгондор менен жолугуп, оонун структураларына барып келгенмин. Альтернативный отчетту турак жай боюнча жазганмын, оонго барып комитетте выступать эткенмин. Эми ушундай биз менен жакшылап иштеп, турак жай маселелерин кандай чечиш керек деп иштегендин ордуна ушундай мыйзамга ылайык келбеген, иштебеген нормаларды киргизип баштап атат да. Ошол биринчи нааразычылыкты биз ушундай көрсөттүк. Анан кийин биз айтып атабыз, турак жай кодекске, анан кийин ушул турак жайдан чыккан мыйзамдарга чын эле киргизиш керек өзгөртүүлөр. Бирок мындай өзгөртүү эмес да. Биз менен иштегиле деп башка депутаттарга кайрылгамын. Ошо биринчи. Экинчи нааразычылык болгон нерсе жанакы НКО боюнча Нарматованын мыйзам долбоору, анан кийин иностранный агент боюнча аябай мени мисалы аябай өкүнүчтүн мыйзамдары да. Эмне себептен? Мисалы биздин КО канча мыйзамдарды жазып чыкканбыз. Эми турак жай менен закон о ТСЖ айтпай эле коеюн. 10-жылы, 14-жылы биз жанакы социалдык мекемелерге жардам берелик деп камкордук кеңеш боюнча мыйзам УВКПЧ бизге жардам берди техникалык. Биз ушул мыйзамды разработка кылганбыз, анан кийин депутаттар кабыл алган. Азыр 14-жылдан баштап камкордук кеңештер боюнча мыйзам турат, бирок ишке ашырылбай атат. Себеби бул мыйзамда биз жанакы социалдык мекемелерге коррупцияны жоюш керек деп тоскоолдук нормаларды киргизгенбиз да ошо камкордук кеңештин атынан. Эми эч кимге жакпайт го ошо коррупцияны жоюу социалдык объекти. Мисалы балдардын детский дом, дом для престарелых, биз баарын изилдеп чыкканбыз. Колония балдардын колониясына чейин барып изилдеп, анан кийин нормаларды киргизгенбиз. Бизде справка об основанияда цифралар турат. Моунча моунча балдар биякта жүрөт, тигинче карыялар тигил институт эмелерде жүрөт деп баарын эметип ошондой жазганбыз. Анан кийин азыр биз үч мыйзам долбоорун иштеп чыкканбыз. Социалдык турак жай боюнча бир, долевое строительство өзүңөр көрүп атасыңар, дольщиктер багыштар ыйлап жүрөт. Долевое строительство боюнча экинчи мыйзам, анан кийин жанакы изъятие жерлерди изъятие кылган процедурный мыйзамды жазганбыз. Анын баарын өкмөткө киргизгенбиз. Өкмөт макул деп коюп, анан кийин баш тартты да бул үч мыйзамдан. Эми анан кийин биз айтканбыз, Эдил Байсалов менен жолукканбыз, анын колуна турак жай социалдык турак жай мыйзамды колуна карматканбыз. Ай, оондун структуралары айтып атат, ушул мыйзамды кабыл алыш керек биздин өлкөбүз. Жанакы уязвимый эмелер боюнча мыйзам жок деп айтканда макул деген депутаттарга кайрылбай эле коюлду инициацияга. Жок, кайрылбагыла. Биз өкмөт ушул мыйзамды, социалдык турак жай боюнча мыйзамды киргизебиз деген. Мына 1 жылдан ашып өттү, эчтеке жок.
жимжырт. Анан кийин биз кат жаздык кээ бир депутаттарга социалдык турак жай боюнча долевой строительство боюнча мыйзамдарды инициация кылгыла, бул элге строительный компанияларга тиешелүү жакшы мыйзамдар, ошол башка өлкөлөрдө бул мыйзамдардын баары бар деп жаздык да. Эми кайсы депутат эми кирет, бирөө дагы мен кирем, мен социалдык турак жай ушу инвалидтерге жардам берем деп бир дагы депутат инициация кылбайт биз берген мыйзамдарды. Бирок 30 киши чурк апарып жанакы иностранный агент боюнча инициацияга кирип атат. Норматова жалгыз эле болсо деле бул мыйзамды мен ойлоймун депутаттар кабыл алат. 33 кишини эмне киргизип алдыңар, эмнени көрсөтүп атат ушул? Бул 33 киши ушундай мыйзамга долбоорго кирип атканын, анан кийин керектүү элге иштеген мыйзамдарды кабыл албай, аларды карабай ошого инициация кылбаган депутаттар аябай мени таң калдырып атат да. Бул эмне деген депутаттар? Элдин көйгөйүн эметпейби? Бизди иностранный агенттик кылбай. Мисалы менден эч кандай зыян жок өлкөгө, пайдадан башка эч кандай зыян жок. Эмне үчүн Нарматова мени жаман көрүп иностранный агент деп атат? Ушу Сорос, анан кийин УВКЧОнун бизге технический поддержка кылбаса биз ушунча долбоорду иштеп чыгат элек. Эмнеси жаман? Азыр деле түшүнбөй атам. Эми мунун баары Орусиядан көчүрүлүп келген мыйзамдар экенин баарыбыз билебиз. Анан кайсыл жерден сөз келип атканын дагы түшүнүп турабыз э. Бирок азыр жакшы жумуш жүрүп атат. Баса ушул коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам азыр эмне болду? Ал деген токтотулуп сентябрда кайра карала баштайбы же болду каралбайбы ошол бойдон? Биз мындай түшүндүк. 23 жылы распоряжение чыккан, межведомство рабочая группа түзүлгөн. Ошол рабочий группага мен киргем. Бир эле жолу улуштун астында отурум болду. Анан кийин ошо июнга чейин биз бүтүрүшүбүз керек болчу да бул талкуулоону. Бирок тилекке каршы болбой калды. Анан кийин алар күзгө жылдырып койду да распоряжение менен. Мен ойлоймун күзүндө дагы ушу долбоор НКО жөнүндө долбоор менен кайта иштейбиз деп ойлоймун. Анан кийин эми иностранный агент дагы талкууга чыккан жок, коомдук талкууга чыккан жок. Ошондуктан ал дагы күзгө кетет деп ойлойбуз. Бир эле күн калды уже все. Азыр мен дагы бир суроо жаралып атат да, жакында эле бир 2 жумадай болуп калды окшойт, депутаттарга чет өлкөгө чыгууга запрет коюп койгон да, биз деген мыйзамдарды кабыл алмайынча эч жака кетпейсиңер деп. Бул негизи эмне себептен болду? Кайсы мыйзамды негизи мындай түртүп киргизейин деди эле, бирок болду ошол же болбой калдыбы? Иностранный агент боюнча түшүндүм. Чет мамлекетке чыгыш үчүн виза алыш керек да, мисалы Америкага, Европага, Шенгенди алыш керек. Анан кийин бул демократиялык өлкөлөр деле жөн отурган жокпу? Силер ушу ушундай мыйзамдарды кабыл алсаңар, анда бизге демократия болуп иштеген өлкөлөргө келбей эле койгула деген го. Мен өз пикирим. Анан кийин алар баары чыгып башташты, баш тартты да мыйзамдардан. Бирок андай болуш керек. Ар бир депутаттын көз карашы, анан кийин принциптери болуш керек. Биз каяка диктатура, Орусияга окшош диктатурага баратабызбы, же демократиялык өлкөнү куруп атабызбы, же кайсы жол менен кетип атабыз? Мен ойлоймун ушундай коркутуу СМИлерди, НПОлорду жабып куугунтук кылган, журналисттерди куугунтукка кылганы ал туура эмес. Бул
оппозиция болуш керек да, мындай критика, здоровая критика деген. Анан кийин баары эле жакшы деп эметип алсак, хандыкка эле айланып кетет да. Любой киши мындай критикаларын укпаса, кишини туура эмес маалыматты алып калат да подхалимдерден. Ошондуктан мурун жанакы короли, императорлар өзүндө шутов имели, туура клоуны. Алар эмне кармашчу? Ошол гана клоун, ошол шут да, жана королдорго чындыкты айтчу. Биздин Ну, акындардай. ойноп, моундай таксыр туура эмес кылып атасыз го деп аларга эле. Анан кийин эми ал шут да, клоун да, ага берсе болот, маани берсе болот, карабаса деле болот. Бирок биз андай өлкө эмеспиз да, жаныбызда клоундарды кармап, анан кийин алардан чындык уккандай. Мен ойлоймун, жерде элдин пикирин угуп, элдин арасында жүргөн коомдор менен иштеп, алардын жакшы проектилерин колдоп ушундай иштеш керек да. Мисалы азыр чындыгында айтканда, эми мен госслужбада көп иштедим, парламентта 2000-чи жылдан баштап эле жүрдүм. Менде госслужбанын чыны бар. Мен жакшы билемин. Анан кийин мен оценка баа бере аламын. Мурун кандай болгон госслужба азыр. Азыр чындыгында айтканда деңгээл аябай түштү. Аябай профессионалсыз балдар келип, кыздар келип атат. Элементарно мыйзамды окуган, туура окуй албаган кишилер бизди жыргатмак беле. Ошондуктан биз айтып атабыз. Мен мисалы ушунча жыл мыйзамдардын арасында жүрдүм, парламентте иштедим. Садыр Нургужевич, биздин пикирибизди укпайсыңарбы? Анан кийин өзүң чечим кабыл аласыңар. Биз деген өлкөгө жамандык кылалык деген жерибиз жок. Биз өлкөгө жакшылык алып келелик, ушу элибиз сыйлабасын деп ушундай долбоорлорду жазсак, бизди кабыл албайт да, бизди укпайт да. Анан кийин туура эмес кадамдарды жасап атпайбы? Мисалы, турак жай политиканы государственный ипотечный компанияга берип атат. Анда эч бир да өлкөдө жок. ГИК бул кредитное учреждение. Эми казыр карасак майдан баштап частный компания болуп калды. Анан кийин акционерное общество ГИК. Ай, акционердик коом кантип политиканы жазат? Кантип политический кадамдарды кылат? Ал туура эмес да. Башка өлкөлөрдү карасак, турак жай политиканы министерстволор кылат. Бул алардын функциясы да. Жок, бизде ГИК-ке берип коюп атат, частный компания. Ошондуктан бул туура эмес кадамдар, профессионалсыз кадамдар болуп атат да. Негизи Кыргызстанда көп нерселер болушу мүмкүн, страна чудес деп коебуз го. Анан сөзүңүзгө аралжы, жана депутаттар туура эмес мыйзамдарды кабыл алып атат, анан такыр иши да бузулду дегенгечи, мурун деген депутаттар өкүлчүлүк, негизи правительство өкүлчүлүк орган болчу, анан регуляторный орган болчу да, регуляция кылган. Азыр өзүлөр эле конституцияга кол коюп берди. Конституцияда ал ошол регуляция, ошо өкмөттү регуляция кылган функциялары жок болуп калды да, өзүлөрүнө эле өзүлөрүнүн ишине балта чаап салды. Эми биз эмне кыла алабыз? Балким ушу конституцияны окубай ушу деп кол коюп койгондон ара биз буга келип отурабыз деген сөз да. Анан менде башка маселе жаралып калды да, азыр деген балким азыр Акылбек Жапаров министрлердин кабинетинин төрагасы бүт депутаттарды каникулга чыгып атасыңар деп чайга чакырыптыр десек туура эле болот окшойт, резиденцияга. Бул негизи эмне себептен бизде бул кандай десем бир традицияга айланып баратабы, же эмне, кайсы сөздөрүн айтайын деп атат? Балким сиздин оюңуз бар. Мен буларга вообще таң калам да. Эми чай ичпей эле койсоңор эмне болосуңар?
силер дагы башка бийлик да, мыйзам бийлиги болуп атат депутаттар. Булар исполнительный орган болуп атат. Эми президенттин астында иштейт экен, бирок көп деле чай ичпесе жакшы эле болот эле деп ойлойм да. Бирок эми чай иче беришсин, бирок кайсы маселени чайдын арасында чай ичип атып, кандай маселени эмне барып жакшылап эс алып келгиле, же 2 ай элди аралап элдин көйгөй маселелерин билип келгиле деп эмне Акылбек Жапаров депутаттарга ушуну напутствие береби? Мен таң каламын. Бул жерде депутаттар башын аябай көтөрүп руль колесом өзүнүн пикирлерин сактап, өзүнүн мнениясын сактап жүргөн органда законодательная контрольная функция деген бар да депутаттарда. Анан кийин ушул исполнительный органдар менен чай ичкени аябай таң калдырды да. Себеби мындай бул башка эки направленияда иштеген органдар да булар мыйзам чыгарат, анан кийин кабинет Экинчиси ушул аткарат. мыйзам аткарат. Анан кийин ошол жерге эмне себептен? Мисалы макул депутаттар эмеге чыгып атат, ошондо бир конференция уюштуруп, подведение итогов работы парламента, исполнение правоприменительная практика законов деп ошондой бир конференция уюштуруп, анан кийин конференциядан кийин бизди чакырып, анан конференциядан кийин кофе брейк жасап койсо ошол туура болот эле да. А мындай жөн эле депутаттарды резиденцияга чакырып мындай чай бергени мен мага жакпайт. Мисалы ушундай депутаттарды чакырып атасыңарбы, анда депутаттардын астына маселе койгула, эмне биз чогулуп атабыз, жөн элеби чай ичкенге, эмне депутаттардын акчасы жокпу чай ичкенге, эмне маселе, эмне себептен чогулуп атабыз, биз талкуулайлык ушу результаты работы парламента и кабмина за 2023 год деп жарым жылдын ичинде э 1 январдан баштап ошону талкуулап, бул жерде туура эмес иштеп калыптырбыз, бул мыйзамды бекер эле кабыл алыптырбыз, азыр иштей албай атабыз, налоговый кодекске кирген эмелерди аябай татаал болуп эл кыйналып атат деп ушундай маселелерди талкуулап анан күзүндө жаңы проблемалар менен келсе чечкенге. Ошол мен ойлоймун туура орусча айтканда здесь подвести итоги, определить направление, а күзүндө жаңы ушул направление менен иштеш керек деген жакшы болот эле. Ооба, негизи эле мындай профессионалдуу жагын профессионалдуу эле калтырып чай ичкени мындай эле анчалык госрезиденцияга чакырбай эле өз ара эле сүйлөшсө болмок деген сөз да. Баарыбир жумуш деген жумуш, өз ара мамиле деген башка. Рахмат. Анан бир нерсени айтып кетейин. Бул чаепитие бюджеттен кетип атат да. Анан мен билем да, мен баргамын резиденцияга мурунку бийликтерде. Баргам резиденцияга. Эмне тамакты берип атат, баарын көргөм. Көп акча кетет. Көп акча кетет. Эми ошонун акчаны чай бербей эле, андан көрө барып тетиги балдардын үйүнө берип же садикке бирдеме берип ошондой кылса маселе пайда болбойт эле да, жаман Ооба. көрүнүш элге. 90 адамдын курсагын тойгузушта бир топ эле кетет. Кошулам буга. Рахмат, Каличайым. Ушинтип биздин депутаттардын экинчи сессиясы аяктады. Кичине талкуу кылдык окшойт. Мен өзүм эле көрбөй басекмин да айтып койдум, бирок бул аябай керектүү нерселер да. Мен ушул жерде пайдаланып депутаттарга кайрылат элем. Ай кымбаттуу депутаттар, элге керектүү мыйзамдарды алып мына биз даярдап койдук, ушуну талкууга чыгарып ушуну инициация кылбайсыңарбы, анан кийин бизге эле жабышып эле ушул иностранный агент, мени горшок деп эле ата алсаңар тарынбаймын. Эл үчүн иштеп берсеңер болду мага, башка эчтеке керек эмес.
Негизи эле көп ушундай мыйзамдарды, ушундай маселелерди биздин жарандык коом көтөрүп келет. Анан жарандык коом маселенин баарын чогултуп алып, анализ кылып туруп депутаттарга берет. Бул моякта иштебей жатыптыр, бул маселени көтөрүп момундай мыйзам кабыл алалы деп. Ошон үчүн жарандык коомдун күчү чоң. Бул мыйзамды дагы кичине күзгүгө жылдырган да жакшы. Ал жерден да күрөшөбүз деп ишенем. Рахмат сизге, Калич айым. Колдо аябай көп пенсионерлер жүрөт да, алар баарын билет, иштегенди билет. Ошолордун потенциалын пайдалангыла. Биз баш тартпайбыз, бекер эле жаза беребиз. Рахмат. Эфирде мен Касиет Мамырбай, Каличо Омуралиева жана Арча Медиа болду. Саламатта калгыла.